Адамдын эки түрдө жакшылыгы бар. Жарымы иште, жарымы сыртта. Бир бөлүгү ички жакшылыктар, бир бөлүгү сырткы жакшылыктар. Сырткы жакшылык деген эмне? Ден соолук бул сырткы жакшылык. Колдун кармап турганы, тилдин сүйлөп турганы, көздүн көрүп турганы, кулактын угуп турганы, буттун басып турганы, денен иштеп турганы бул сырткы жакшылык. Машина, үй, жакшы аял, жакшы чөйрө, жакшы шарт, жакшы кызмат, жакшы статус бул сырткы шарт, сырткы жакшылыктар. Биз көбүнчө сырткы жакшылыктарга иштейбиз. Сулулак бололу деп эркектер спортзалга барат, кыздар болсо күзгүнүн алдында турат, анча-мынча кыздардан сурагыла, ошого келет кандай бир саат күзгүдө турду. Мен көп эле айтам, кээде жакындарымды байкайм, бир саат күзгүнүн алдында турат, чыкканда ошол эле ойдон чыгат. Эмнеге өзгөрөт түшүнбөйм. Бирок бир саат турат. Эмнеге? Денем жакшынакай көрүнүш керек, кашым жакшынакай, кирпигим жакшынакай болуш керек, жүзүм жакшынакай болуш керек. Ошо үчүн чаптаганын чаптайт, боегонун боет, улаганын улайт. Ошентип отуруп сырткы жакшылыкка маани беребиз. Жай келдерди сколго барарда балдарым негедир залгаларга бара баштайт. Бул чоң жакшыраак көрүнсүн деп. Биз аябай шүгүр кылалы. Ушунчалык шүгүр кылалы өзгөчө бул жерде отургандар, анткени улуттук гвардия деген жөнөкөй нерсе эмес. Биз бала кезде армияга барасың десе, кайсыл войскага түшкүң келет десе, десанттык деп айтат элек. Түшүнөбүзбү, түшүнбөйбүзбү? Ал мезгилдерде фильмдер болот эле, Тарасов жөнүндө эсиңиздерде болсо керек. Анан десант болсо эле бул жалгыз өзү 10 адам турган, 20 адамды куалаган, мамлекетти коргоп кое турган бир баатыр ойлойт элек. Азыркы Бэтмен, Суперменин ордуна биздин баатырлар ушулар болчу. Азыркы жаштардан сурасаң, улуттук гвардия дейт. Улуттук гвардияга түшкөн адамдар өзгөчө шүгүрдөш керек. Анткени бул жерде белгилүү бир бой керек, белгилүү бир келбет керек, акыл керек, билим керек, илим керек. Ушунчадан тандалып келип отурасыңар, биринчи шүгүр айтканды үйрөнөлү. Ким эгерде шүгүр десе, жараткан берген жакшылыгын дагы көбөйтүп берет дейт. Эгерде шүгүр дебесе, бергенди алып коет дейт. Сырткы жакшылыктар аябай жакшы берилген. Бир, экинчиден армияга келгендин өзү бир чоң жакшылык. Эмнеге билесиздерби? Анткени канча адамдар келем деп ниет кылат, бирок алардын талаптарга жооп бербейт. Ден соолугунда бир мандем бар, акылында бир мандем бар, турмушунда бир мандем бар, жашоосунда бир проблемалар бар. Ошон үчүн келем десе келе албайт. Бул жерге келүүнүн өзү бир чоң бакыт. Устаттын сөзүн толук укпай калдым, бирок устат айтса керек, эки түрдүү көз тозок отун көрбөйт деген. Ошонун бири бул аскерлердики. Мен ушуну укканда армияга келейин дедим, бирок мага айтышты, жашың өтүп кетти, болбойт деп. Эгер бир айга келсең, мен машыктырам жөн эле деп бир командир айтты, белгилүү командирлердин бири. Ошон үчүн аябай шүгүр кылалы. Эмнеге шүгүр кылалы? Ушул жерде отурганга шүгүр кылалы. Сиздердин бул жерге келген ар бир кадамыңыздар, бул жердеги дем алып аткан ар бир демиңиздер, сүйлөгөн сөзүңүздөр, уктаганыңыздар, турганыңыздар баардыгы ибадат. Эмнеге билесиздерби? Анткени ниет деген ушунчалык улуу нерсе. Эртең менен турдуң, тамак жок, курсагың ач, кечке өзөрүп жүрөсүң, кезерип жүрөсүң, ден соолугуңа зыян. Бирок тамак ач жоктугунан улам бүгүн мен орозо туттам деп койсоң, орозонун согу келе берет, чексиз болуп. Ошол сыяктуу бул жака келип атасыздар, ким эмне ниет менен келип атат мен билбейм. Балким келечекте прокурор болом, келечекте сот болом, милиция болом, мага аскер билети бар керек деп келгендер болсо, кудай буйруса аласыздар, бирок бир жыл сиздерге берекелүү өтпөйт. Эмне себептен дегенде, ниетиңиздер бул дүйнөнүкү болуп атат, статус болуп атат, бийлик болуп атат, байлык болуп атат. Бирок мен жараткандын өкүмүн аткарып атам, мекенимди коргоп атам, мен ар бир кадамым сооп, ар бир сүйлөгөн сөзүм сооп, ар бир көз ирмемим сооп, ар бир демим сооп деп жашасаңыздар, чындап эле ар бир көз ирмемиңиздер, демиңиздер, уктаганыңыздар соопко кете берет. Анткени Кыргызстан дүйнөдө бирөө эле. Адамдын жүрөгү бирөө, адамдын башы бирөө, адамдын тили бирөө, адамдын апасы бирөө, атасы бирөө, адамдын мекени бирөө. Канча элдер бар дүйнөдө, өзүмдүн мекеним болсо дегенде эки көзү төрт. Мен Японияда жүргөндө тока каракимашта кунива десе оозума толтура айтат элем. Киргиз каракимашта мекеним бар анткени. Канча элдер бар? Бизден саны көп, бизге караганда бир топ көп, бирок алардын мекени жок. Алар башка чоң элдердин курамында, ошол элдин атагысы келбей, кайдан келдиң десе байкуштар турат, эндиреп көздөрүнө жаш келип. Ошон үчүн Кыргызстанда бир эле Сулайман тоо бар. Дүйнөдө бир эле ысык көл бар, дүйнөдө бир эле Айгүл тоо бар, дүйнөдө бир эле Баткен, бир эле Ош, бир эле Нарын, бир эле Талас, бир эле Чүй, бир эле Жалалабад, бир эле Кыргызстан бар. Адамда да бир өмүр бар. Силердин кесибиңердин аркалап аткан ишиңердин ыйыктыгы ушунда, кокус мекениме бир коркунуч келсе, мекениме бир душман келсе, ушул жанымды курман кылууга даярмын деген ниетиңер үчүн даражаң аябай чоң. Даража деген бул жөнөкөй эле турган нерсе эмес. Канча адамдар бар чемпион болгон? Коннорду аласыңбы, Хабибди аласыңбы, Тайсонду аласыңбы? Тайсон болгочакты канча тамактан баш тартты, канча уйкудан баш тартты, канча бекешликтен баш тартты, тер төктү, кыйналды, ошол деңгээлге жетти. Статус, кадыр бар жөн эле келбейт. Сиздердин кадыр баркыңыздар эртең менен марш деп атасыздар, бул оңой нерсе эмес. Күнүгө спорт менен машыгасыздар, бул оңой нерсе эмес. Уставды үйрөнүп атасыздар, бул да оңой нерсе эмес. Саясий сабактар бар, булар да оңой нерсе эмес. Бирок эң башкы даражаңыздар эмнеден? Кокус бирдеме болсо, бир мекеним үчүн, бир өмүрүм курман деген ниетиңиздер үчүн ар бир кадамыңыздар соо. Эң улуу кесип ушул.
Мен ең чоң армандарымын бири армияга келбей калган. Ошон үчүн өмүрүңүздөр узун болсун, ден соолугуңуздар чың болсун. Ушул ниетти бекем кармаңыздар. Бүгүнтөн баштап эгерде ушул ниет менен жашасаңыздар, бир жыл силерге аз көрүнүп калат. Дагы бир 10 жыл кызмат кылсам жакшы болмок эле деген сезим келет. Бул жерде кызмат кылып баргандардын даражасы башкача. Керек болсо үйлөнөм десең, алардын арасында даражаң башкача. Мен азыр билбейм, агай дагы армияга барган экен союздун учурунда. Советтер союздун учурунда бирөө айткан экен, мен апаңа үйлөнүш үчүн деп баласына айтып атат. 3 жыл коротком, мындай 3 жыл кызмат кылгандар болгон. Марфлотко баргандар 3 жыл кызмат кылган. Апаңа үйлөнүш үчүн 3 жыл кызмат кылгам. Эмне себептен дегенде, ким армияга барбаса, кыздар турмушка чыккысы келген эмес. Армияга барып келүү бул жигиттиктин белгиси болгон. Бул эрдиктин белгиси болгон, бул жетишкендиктин, мыктылыктын белгиси болгон. Ошон үчүн жигиттер барган, келгенден кийин деңгээли башкача болгон, кадыры башкача болгон. Бул биринчи айта турган нерсе ушул. Экинчиси, эми адам менен адам бирдей эмес, макулук менен макулук бирдей эмес, ошол сыяктуу эле өлкө менен өлкө бирдей эмес. Эмне кылсак деле азыр биздин армиябыздын күчү Россияныкына жетпейт. Канча аракет кылбайлы Америкада жакынырга жете албайбыз, Кытайдын деңгээлине чыга албайбыз, Япониянын, Кореянын армиясынын деңгээлине деңгээл армия куруш өтө кыйын. Анткени биздин куралдар балким анчалык көп эмес, анчалык сапаттуу эмес. Биздин тактика, стратегия мыкты болгону менен балким каражатыбыз аларга жетпейт. Бирок бир деген айтайын. Биздин солдаттардын куралдары, биздин солдаттардын көтөргөн жабдыктары балким Американын, Россиянын, Кытайдын солдаттарына, жоокерлерине жетпейт. Бирок бир жагынан биз алардан жетсек, өтсөк болот. Биздин солдаттардын жоокерлерин адеби боюнча, ыйманы боюнча, акылы боюнча, билими боюнча. Мына бул китептер ошонун көрсөткүчү, ошонун белгиси. Сөз баштаган эл баштайт дейт. Китеп окуган адамдын сөзү бай болот. Ким эгерде сөздү баштаса, ал элди да баштайт. Бул бекер нерсе эмес. Аскер десе эле атканды билген, тепкенди билген, койгонду билген, сөккөндү билген. Жок, бул туура эмес. Аскер биринчи кезекте ойлонгонду билиш керек. Ал ойлонгонду билиш керек. Эң чоң колбашчылар, эң чоң жолбашчылар күчтүү стратегтер болгон. Стратег деген ким? Ойлонгонду билет, анализ дегенди билет. Башкалардан 2-3 кадам, 5-6 кадам керек болсо 10-15 кадам алдыга ойлонгонду билет. Аскер адамдар ушундай адамдар, сөз өтүмдүү болуш керек. Сөз жүрөктөргө жетиш керек. Бул куралды карматып туруп, жөнө согуш деп жөнөтүүгөн башка, бирок аскерлерге дем берген башка. Эмне үчүн Чыңгыз хандын армиясы аз болсо да көп армияларды жеңген? Анткени Чыңгыз хандын сөз өтүмдүү болгон, ар бир адамдын, ар бир аскердин жүрөгүнө жеткен, духун көтөргөн. Духу күчтүү армия жеңет. Мисалы, пайгамбардын убагындагы армиялардын согуштарын карап көрүңүздөр. Биринчи согуш, экинчи согуш аз болсо да жеңип атпайбы? Ошон үчүн кайсыл армия духу күчтүү болсо, кайсыл армияда башы жакшы болсо, кайсыл армиянын жетекчиси чечен болсо, сөзмөр болсо, алысты ойлой билсе, ошол армия жеңе билген. Эмне себептен биз китеп окууга чакырып атабыз? Анткени ой жүгүрт өтө маанилүү. Дүйнөдө чоң-чоң компаниялар бар. Toyota компаниясы, Chrysler компаниясы, Mercedes компаниясы. Ошолор көп учурда жалаң эле бизнес менеджмент бүткөндөрдү ала бербейт. Политологияны бүткөндөрдү, философияны, адабиятты бүткөндөрдү. Неге? Анткени көп окуган адам көп ойлонгонду билет. Бизнесте идея өтө маанилүү. Биринчи ой өтө маанилүү. Армияда деле ошондой. Ошон үчүн китеп окуш жагынан Американын да, Кытайдын дагы, Россиянын дагы аскерлерин кууп жетсек болот. Бул колдон келе турган нерсе. Бул үчүн Катюшанын кереги жок. Атом бомбасынын кереги жок. Бул үчүн авиациянын кереги жок. Болгону китептер турат, ачыш керек, окуш керек. Жакында бир ГСИ-ндин аскерлерине биз ушундай долбоорлорду өткөздүк. Алардын аскерлери азыр ар кандай китепке байланышкан иш-чараларга катышып атат. Катышып, команда түзүп, керек болсо теле оюндарды унутуп кетип атат го, радио оюндарды унутуп кетип атат, финалга чейин барып атат. Мен деген студенттерди, акылдарды коюп атабыз аларга каршы, бирок алар утуп кетип атат. Неге? Анткени булар тартип менен жашап атат. Бир, жакшы тарбия бар, эки, ынтымак бар, үч. Эми үчүнчү нерсе, адам бирдеге ташыш керек. Адамдын табияты ошол. Карасаңар, көп эркектер бар, үйүнө пакет ташып атат. Жеңелер суу ташып атканын көрөсүң, дүйнө ташып атканын көрөсүң, акча ташып аткандардын проблемасы азыр чыгып атат. Адам бирдеме ташымай сайын тура албайт. Жашоонун мыйзамы ошол. Мен сиздерге айтат элем, эң маанилүү эмнени ташыш керек? Жакшы сөздү, жакшы сапатты, жакшы деп ташыйлы. Сиздер бул жерден кеткенде канча адамдар келди? Мурда көрбөгөн, билбеген адамдар менен бир тууган болуп бир жыл жашап атасыздар. Ушулардын жакшы жагын үйрөнүңүздөр, жаман жагын үйрөнбөңүздөр. Жакшы жагын кантип үйрөнөсүң? Адамдын жакшы жагын изде, жакшы жагын издесең таба бересиң. Мен Японияда жүргөндө бир түрк жигитке жолуктум. Түрк жигит японкага үйлөнүптүр. Ким японкага үйлөнсө арман аттын башындай.
Не себептен дегенде биздин кыздарды карап көргүлө, биздин кыздарда иман дагы бар, адеп дагы бар, өңгелбет дагы бар, кылык дагы бар, наздануу дагы бар, назиктик дагы бар, кызмат дагы бар. Бирок японкаларда ушулардын 5-6 сапатын таппайсың. Кайнене кайнынатага кызмат кылуу деген аларда жок. Бул бир. Экинчи япондордун бир сапаты наздануу жок. Эркек эркектей, аял аялдай болуш керек. Аял назик болсо, аял таза болсо, аял аруу болсо, аял эркелегендиги билсе, аял ошондо кадыр көтөрүлөт. А япондордан да эмес, эмне себептен дегенде кичинекей кезде балдарын өппөйт экен. Ата-энелер балдарын өппөйт. А бизде бирөөнүн баласын эле баласың го. Кээ бирлери бар, балдарды өпкөндү жакшы көрөбүз. Ошону билип, кээ бир жаш балдар бетин өпкөнгө баа коюп алат. 10 сом берсең өптүрөм деп. Чында эле ошондойлор бар, байкагам эле. Не себептен дегенде баланын жети бейиштин жети. Бирөөнүн баласы болсо деп өп коесуң. Бети башы лай болсо деп бир жерин таап өп коесуң. Бирок Японияда өздөрүнүн ата-энеси баласын өппөгөндөн сен кантип өбөсүң? Бирок булго өппөсө өппөсүн өздөрүнүн иши. Бирок адамдын мээримине ошол таасир этет экен. Курсак тоёт, проблема жок. Той болгон курсак бир күнү тоёр. Мен азыр маркумдарын кайра окуп атам. Кооператив номерин карасаңыздар, байкуштар, жетемчиликти көргөн, ачкачылыкты көргөн, бирок ал деле кийин тоюнду, атагы чыкты, даңкы чыкты, жетишти, жашоосунда проблема болгон жок. Той болгон курсак тоёт. Бирок бир учур болот, адам бирдикеге тоюп калыш керек. Шоколадты жакшы көрчү эле кубагында эсиңиздерде барбы? Азыр шоколадты мурдагыдай жакшы көрбөйбүз. Мурда ойлойт элем, акчам бардык болсо баарын эле мороженое алып жейт болчумун деп. Азыр эч ким антпейт, анткени ошол курак өтүп кетти. Бир курак бар, адам мээримге тоюп калыш керек. Бир учур келет, атаң апаң башыңан сылап бетиңен өөп атса, болду чапа деп каласың. Ошол мээримге тойгондуктун белгиси. Ошого чейин балага мээримди бере бериш керек, бере бериш керек, бере бериш керек. Адамды эмне болсо ошону чыгарат. Жеңелерде эмне үчүн проблема көп? Анткени эркектерден комплимент аз болуп атат, жакшы сөздөр аз болуп атат. Чындап эле жеңелерге, эжелерге жакшы сөздөрдү айткыла. Аял зат ушундай болот. Берген жакшылыгыңды 10 эсе, 100 эсе кайтара тургандай болот. Эми үйлөнгөндө, балалуу болгондо аз эле нерсе бересиң, бирок кийин балалуу болбойсуң. Аял затына кээде бир кичинекей жакшы сөз сүйлөп кой, келсең дастурконуң толо, дастурконуң жайылган, маанайы жарык, үйлөр жыйнанган, жаркырап жайнап турса болот. Бирок эмне десең, эмне деген үндү угасың. Ошон үчүн эмнени берсең, эмнеге тойгозсоң ошону кайтара аласың. Биз көп учурда мээримге тойго кылып атабыз. Канча тилдер Россияда миграцияга кеткен. Алар бала чакасын акча менен тойгозабыз деп атат, дийимге тойгозабыз деп, бирок мээримге тойбой, көп учурда мээрездик, бири бирине таш боордук, бири бирине карата жаман мамиле ошондон болуп атат. Бир спортсмен ага келди. Чындап боксер болчу. Чындап жакшы мушташат эле, ошол айт. 2 жылда 1 жыл бою токмол жеген бир эле мен экен. Калган баары уруп келиптир, тээп келиптир, кыйын болуп келиптир. Бирок жалган айтса да ошолго рахмат, тугузду көтөрүп коет эле. Ошолор бизге кумир болот эле. Бирок бир жаман жери армиядан сөккөндөрдү үйрөнүп келет эле орусча. Ошол нерсени биз үйрөнөт элек, биз башка үйрөтөт элек. Эми элестетип көргүлө, ким ошол адамдан үйрөнүп алып сөккөндү үйрөнсө, башкалар үйрөтсө ошонун күнөөлөрү жазыла берет дейт, туурабы? Ошон үчүн жакшы сапаттарды ташып барыңыздар. Бул өтө маанилүү нерсе. Жакшы сөздөрдү ташып барыңыздар. Бүгүн агай сүйлөп берди алыстан келип. Бул деген жөнөкөй адам эмес, аалым. Канча жыл илим алган адам. Жөнөкөй сөздөрдү сүйлөгөн жок. Ошолорду сиңирип калалы, башкаларга айталы. Башкаларга жеткизели. Анткени айтат, илими бар илим менен сада кылсын дейт. Күчү бар күчү менен сада кылсын дейт. Акчасы бар акчасы менен сада кылсын дейт. Дагы бир өзгөчөлүк бар. Бул жерде алдуусу алсызын баса калмай, балким азыр жок болуп баратат. Устав күчүнө кирди, камералар орнотулду, адам укугу деген тема азыр алдыга чыкты. Бирок бир учурлар болгон дедовщина деп. Ким күчтүү болсо күчсүн баса калып урмай. Бул өтө опурталдуу нерсе. Мына ишенбесеңиздер устаздар отурат, алдыдар отурат, сураңыздар, кандай адамдын батасы тиет? Биринчи, ата менен апанын балага бата сөз тиет. Ошон үчүн ата апага короңдобогула. Ата апага короңдогонду жакшы көрөбүз. Бир деме десе эле эмне деп. Эмнеге билесиңерби? Анткени ата менен апа эч качан дедовщина кылбайт. Эмне кылсаң деле көтөрө берет. Бул жерге келгенде кадыр билип атасыздар. Мантысын жасап, лагманын жасап, байкуш, ашын, полосун жасап коюп, балам тамак жеп ал десе, анан келип жейм деп. Жеп алсаң бышып калды десе, жейм дедим го, жей бергиле деп кеткендер азыр эстеп атасыңарбы? Берде командирлер, офицерлер, генералдар анан кетет, анан келип жесиң, ысып турам деп айтабы экен. Бул жактын бир өзгөчөлүгү апа менен атанын кадырын билип кетесиң. Ата менен апа ыраазы болмоюн бейишке түшпөйсүң. Ата менен апа ыраазы болмоюн бактылуу боло албайсың. Ошон үчүн барганда ата апаны сыйлаганды үйрөнүп баралы. Бул өтө маанилүү. Маймыл арстанды минип алып жүрөт дейт. Элдин баары көрүп алып, оо маймыл кыйын болуп кетиптир, арстанды минип алыптыр деп дүйүн кылып, токойдун баары маймылдын авторитетин көтөрүп жүрөт дейт. Ошондо алдынан бир түлкү чыгып сураган экен, эмне болду деп. Сен арстан болсоң, бир маймылга миндирип алыпсың го десем, эмне кылайын, үстүмөн түшпөй койду, шамдагай болду деген, жете албай жүрөм, алдап чыгып алды деген экен. Мен сага бир сыр айтайынбы дептир. Айт деген экен. Анда эмесе башка арстандар бар жерге бар деген экен. Башка арстандарга кошулсаң, бул кытышы качат деген экен.
Шында ойлы Башқарстандарға ошылат, тегелерден қорқып бұлтшы қачат, анан тегелер жетіп алып тұрып, сазайын бергенеген. Ошон үшін маймыл дегенім не бұл нәпсі. Әр біріңгерді мойныңырға нәпсі мінет. Жалқолық мінет, ықшолық мінет, жаман ой білет, жаман пікір мінет, жаман гүмен мінет, шайтан мінет. Ошылардың құтылу үшін жақсы чөрігі аралаш керек. Бүгін құда қалса жақсы чөрігі келді. Ошол жақсы чөрігі ешік ашып берген сіздерге чоң рахмат. Бұл қырғыздың генералдары. Мен сіздерге сөз берем. Ақ үйге анча-манча мынша адам кіріп кетеді, бірақ бұл жаққа кіре алмайды. Бұл жерде қырғыздың қопсыздығын қорғаған жігіттердің чордонушыл жер. Ошон үшін қанша жашыруун материалдар бар. Силердің сырларыңар көп. Басқаның арда сыр, тұрғаның арда сыр, оқығаның арда сыр, үйренгеннің арда сыр. Ошон үшін бұл жаққа ешкімді кіргізбейді. Бирок ушундай жігіттерді чақырып кіргізіп атқаны бұл қырғыз армиясының жарқын келешегінің көрсөткүчү. Көрөсүздөр, аз жылдардан кийин қырғыз армиясы эс уктанган армия болот. Сиздердин сүрөттөрүңүздөр чыкканда Американын, Европанын кыздары ушул жігіттерге турмушка чыгат элек деп кыялданган армия болот. Азыр деле ошондой. Бир жолу мен 9 майда турам. Биздин аскерлерге айтат, улуттук гвардия деген ушундай карап турам. Бойдору келишкен жигиттер, баскандары да башкача, автомат кармагандары да башкача, үйүндөрү да башкача, ырдагандары да башкача. Ошондо көзүмө жаш келди. Эмнеге билесиңерби? Анан айындар, ушул жигиттер ушинтип эле парад деле биз сүйүнтүп жүрө берсинчи, ушул куралдарын кармап чыныгы согушка кетпей эле койсунчу деп тилен. Ушул куралдар, ушул танкалар, ушул самолеттор кереги тийбей эле койсун. Биз сүйүнүп жүрөбүз эле, биздин армия бар, биздин аскер бар деп. Ошол мезгилде билесиңерби, Унгарто проблемасы болуп аткан. Унгарто проблемасы эсиңерде барбы? Өзбекстан менен Аксыда бир жер талаш маселеси болуп аткан. Ошондо мен кийин билдим, түнү менен канча аскерлер кеткен экен, туурабы? Бизге билгизбей байкуштар кеткен экен ошол жака. Биз бияқты уктап атабыз, ишибиз жок. Сотканы чукунап отурабыз, сайташтар кыйкырып атат. А биздин аскерлер куралдарын арым кармап, бири менен бири коштошуп кетип атат ошол жака. Азыр бул жөн эле тарых, жөн эле сөз, бирок ошол мезгилде элестетип көргөлө, коштошуп атасың, телефон чалып атасың, апа жакшы кал. Бирдеме болсо менен ыраазы болуп кетип атат адамдар. Ошол жигиттер бир жерде турат. Силер бизге ыйыксыңар. Ошон үчүн мен эгерде маршруткада барсам солдатты көрсөм ордун бошотуп берем. Бирок биздин солдаттар жоокерлер ыйбалуу, адептүү, мен ордума отурбайт, бирок мен жолумду бошотуп берем. Ким өзүнүн аскерин сыйласа, ал мекенин сыйлагандык менен барабар. Өзүнүн тарыхын, тамырын, сан жарасын, маданиятын менен сыйлаган барабар. Ошон үчүн бар болгула, күчүңөр көп болсун. Үч түрдүү нерсе менен мекенди, анан үйдү коргойт. Кечинде мисалы колуна таяк кармап алып, бирөө кароолчулук кылат. Бир короодобу же жамааттабы, мекемедеби, жанды ит болот. Ит эмнеге жөн эле болгону сүр. Экинчиси таяктан ит корко деген. Адамдан адам корко деген, анан өздөрүнчө бир дуалар бар. Дуалардан жин шайтандар корко деген. Силердин жөн эле курал кармап турганыңар, жөн эле ошол жерде формачан жүргөнүңөр бул өлкөнүн пеши, өлкөнүн кадыры, өлкөнүн аброю, өлкөнүн сүрү. Силер биздин сүрүбүзсүңөр, силер биздин сырыбызсыңар, силерге биз дуа кылабыз. Келечегиңер кең болсун, жараткан жар болсун, биздин кыргыздын армиясы дүйнөнү дүңгүрөтүп ар дайым бар болсун. Бул жерден кеткенден кийин да жалаң эле акчага эмес, ыйманга, адепке, рухка бай болсун. Майрам кардым. Балдарым, жакында 23 февраль келе жатат. 23 февральда негедир балдарды куттуктайбыз. Ушул жерге келген балдардын бири армияга бара элек. Курал кармап көрө элек, атканды үйрөнө элек. Балким коен аткандыр, кекелик аткандыр. Бирок бизге караганда бул майрамды куттуктала турган кыздар бул жерде отурат. Погон тагынып. Эркекте жок дух, эркекте жок намыс, эркекте жок пикир ушуларда бар. Булар эне дагы. Энелердин мээнет ушунчалык элестетип көргүлө. Эненин кадыры эмне үчүн жогору? Атаң менен апаң чакырса биринчи апага жооп бер деген сөз бекер эмес. Биз го атага жооп беребиз. Анткени апалар үйрөтүп койгон, атаңа жооп бер болсо өлтүрөт деп. Апалар эмнеге атадан коркобуз? Өзү коркпойт элек. Апалардын акылдуулугу атаңа айтам, атаң урушат деп жүрөт, тарбиялап кой деген. Болбосо апаң атаңан коркпойт гарантия. Качан көрдүңөр эле күйөөсүнөн корккон аялды. Падыша бар го, дүйнөгө падыша болсо да аялына падыша боло албайт. Бул бир, дүйнөгө аалым болсо дагы аялына аалым боло албайт. Бул эки, дүйнөгө начальник болсо дагы аялына начальник боло албайт. Байкус аялдар ушу турмушка чыгып жыргап жашайын деп келет экен. Ишенбесеңер сурагыла.
Жыргап жашайын деткен, не себептен дегенде, үйлөнгүчөктү эки адам алар жатады. Биринчиси мугалимдер, экинчиси атасы апасы, начальниктер жатады. Не себептен дегенде, үйгө келген начальник апасы, аны кылып кой, мыны кылып кой, атасы, аны кылып кой, мыны кылып кой. Анан кийин мектеп көргөндө эжекелери, антиш керек, мынтиш керек, антпеш керек, мынтпеш керек. Адамдын напсисине үйрөтүп аябай оор тиет. Ушулар жаман жатты. Жарымы устаты, жарымы начальнигим ушулардан кутулуп, эрге тийип жыргап жашайын деп байкустар араңдан зорго сүйүп, күйүп, эрге тийип алса, эри экөө тең болот экен. Начальник да устатта болот экен. Аны кыл, муну кыл, антиш керек, мынтиш керек. Ошентип отуруп үйдөн берекени кетирбегиле. Аялдын кадыры баары бир бийик. Эмнеге билесиңерби? Анткени биз толготуп көрө элекпиз, боюбузда болуп көрө элек. Болбойт да, Кудайга шүгүр. Эркек болгонума Кудайга шүгүр. Чындап боюнда барлар эми аял киши айтпайт. Бирок бир эле нерсени ойлоп көрөлүчү. Ичиң катып калса кандай кыйналасың? Адамдын ичинен башка адам чыгып атпайбы? Адамдын ичинен башка адам чыгып атат. Эркектерди 9 ай көтөрүп атат. Ичинде баланы, адамды көтөрүп атат, ошонун камын көрүп атат, ичинде жакшынакай шарттар бар. Ошол үчүн кам, жакшы тамактар жет колунан келсе, бирок ошондо дагы жанагындай талгак болуп калды дейт, тамакка көңүлү барбайт, ушундай кыйналат, ушунчалык кыйналат. Толготуп атканда азапты эркекке берсе, эркек чыдай албайт, өлүп калат экен, буну илим далилдеди. Ушунчалык кыйналып төрөйт, 9 ай көтөрүп атат. Бизди 9 мүнөткө барып дарыбыз алып келди десе, эркектердин көпчүлүгү дарыбыз оор экен деп андейлеп көтөрүп келет. Түндөсү көрөм үйлөнгөнүңөрдү. Бала ыйлаганда эркектин бир эле иши бар. Анаңдан зор ойгонот дагы, чарчап калганда тур деп тургузуп, бала уктап калды. Ыйлап атат, сооротуп кой деп туруп, бул жака ойнойт дагы коңгуракты коштарып жата берет. Байкуш, мен жебейин ушул жесин, мен ичпейин ушул ичсин, мен кийбейин ушул кийсин, мен кыйналайын бул кыйналбасын, мен уктабайын бул уктасын деген ким? Апа. Ошон үчүн апанын мени 99 эркектеги бир эле. Ошон үчүн апаларды сыйлайлы, урматтайлы. Апалардын урушуп турганы, апалардын кээде каргап шилеп турганы бул эң чоң бакыт. Мына жакында устатыбыз 98 чыккан апасын жоготту. Айтып атпайбы? Апанын ушинтип каргап урушуп турганы бул чоң дөөлөт экен деп. Апанын урушуп турганы, атанын урушуп турганы эң чоң бакыт. Ошон үчүн көңүлдөрүн оорутпайлы. Ушул кыздарыбыз мекен үчүн тикесинен тик туруп атат, биз өрнөк алалы. Ушул кыздарыбыз эмне үчүн мекен үчүн тикесинен тик туруп атат? Эмне себептен дегенде биздин уулдар кыздар жакшы чыксын, мекенибиз бепил болсун, келечегибиз кең болсун деп. Ошон үчүн ушул сыяктуу эле апалар бизди бул жака жөнөттү. Бул жактан барганда өзгөрүп баралы, өсүп баралы, китептерди окуп баралы, сөз байлыгыбыз көбөйүп барсын. Азыр мектептерде бир 80'den kitap okuyan balalar payda oldu. Eng köp okuyan bala Batken'den çıktı. Ekinci orunda Aktalan'ın Koç Töbesi'ndeki bir bala 70'de kitap okuydu. Üçüncü Otuk'ta Uçkun'dan Arındın 50'de kitap okuydu. Biz alara niye üzken? Жолубуз ачык болсун. Атилер сыйлаган коом бололу, бирибизди урматтаган коом бололу. Арабызда жараткан ынтымак берсин, биримдик берсин, бирибиздин айыбызды көрбөйлү. Ортого айыптар топтоп коюп отурса китепте болот, бирибизден бирибиз көңүлүбүз калып калмак. Жараткан айыптарды жашырып атабы, бирибиздин айыптарыбызды дебейли, мүмкүн болсо бирибиздин айыптарыбызды бирибизге айтпайлы. Адам өлгөндө дейт, жууганы киргизген адам аманатчыл болуш керек экен. Эмне себептен дегенде ал өлдү, аны жууш парз, аны жууш бул адамдын милдети. Бирок жууп атканда өмүр бою эч ким айтпаган денесинде бир кемчилдиги болушу мүмкүн, чыгып алып ошону бирөөгө айткан бул аманатка кыянат деп коет. Бул жерде чогуу жашап атасыздар. Бирөөнүн бир тилинде кемчилдик бар, бирөөнүн сөзүндө, бирөөнүн көзүндө, бирөөнүн өзүндө, бирөөнүн денесинде эч качан айтпаңыздар. Анткени жашоо деген ушундай нерсе, мурда жер айлангыча, жыл айлангыча келсе, азыр такыя менен калпак тегерегенгече башына келип калат. Мен айттым го, кызым бирөөнү сындайт элем, жай сүйлөйт, аябай жай сүйлөйт деп. Кызым азыр, ата, мен сени жакшы көрөм. Шашылып атканда кызым бир сөз сүйлөгөндө коруп калды. Шашпай сүйлөйт да. Эмнеге? Анткени менин колумда иштеген бирөө бар эле, ошону бирөөгө айтып койгом. Аябай кыймылы жай деп. Ошон үчүн эч качан айыпты издебеңиздер. Биздин эң чоң байлык алтын эмес, күмүш эмес. Алтын күмүш бир күнү түгөнөт. Биздин эң чоң байлык адам. Адам алтынды да күмүштү да кайра табат. Биздин эң чоң байлык силерге окшогон жигиттер. Силер бар. Силердин колуңарда курал бар. Силердин башыңарда акыл бар. Жүрөгүңөрдө илим бар. Көзүңөрдө от бар. Сезимиңерде, жан дүйнөңөрдө намыс бар. Биз уктап атабыз. Аталар, апалар уктап атат. Бар болгула жоокерлер. Арстандар, бар болгула. Дүйнөнүн арстаны ойгонду. Жол бошоткула. Кыргызстан келатат. Кыргызстан келатат. Чоң рахмат.